поликлиника медиасынын маалыматына лайық асман Шарының презентациясынын жарымының көбі интернеттен алынған. материал жарык көргөндөн кейін қызу талкууга алынған. айрымдары мұны жоп десе башқалары ешқандай мәселе маселе эске салсак беш жүз жети жүз миң жашоочуга ылайыкталып курулушу жети он жыл аралыгында бүтө турган курууга корея индия жапония сыяктуу мамлекеттерден инвесторлор тартылаары кабарланган асман шаарынын презентациясында көрсөтүлгөн он төрт объекттин долбоору плагиат болуп чыккан эмесе башка өлкөлөрдүн эмгегин эмне себептен көчүрүп алууга болбой тургандыгына токтоло кетсек плагиат бул башка бирөөнүн эмгегин же идеясын тиешелүү шилтемесиз пайдалануу жана чыгарманы же идеяны өзүнүкү катары көрсөтүү жөнөкөй сөз менен айтканда плагиат башка бирөөнүн эмгегин сыйлабаганга жатып аны уурдап алууга барабар болот эл аралык стандарттар боюнча чыгармачылыктын ар бир түрү автордук укуктар тууралуу мыйзамдар менен корголот мисалы акшнын автордук укуктар жөнүндө мыйзамына ылайык автордук укуктарды бузган жаран жети жүз элүү доллардан отуз миң долларга чейин айып пул төлөөгө жыгылат автордук укукту атайын бузгандар жүз элүү миңден эки жүз элүү миң долларга чейин айып пул төлөйт тиешелүү мыйзам өлкөбүздө дагы бар ага ылайык автордун уруксаты болбостон анын эмгегин пайдалангандар үчүн кылмыш жаза жана административдик жоопкерчилик каралган мындан сырткары өлкөбүз эл аралық мыйзам берн конвенциясына мүчө болгондуктан асмандын презентациясында көрсөтүлгөн 14 объекттин жана пландалган курулуштардын авторлору эл аралык сотко кайрылууга бар эскерте кетсек кыргызстан автордук укук боюнча үч эл аралық келишими бар жана автордук укук боюнча берн конвенциясына мүчө өлкө андыктан кыргызстан башка өлкөлөрдүн авторлорунун эмгектерин көчүрүп ала албайт ал эми буза турган болсо иши сотко өтүп ага каршы тиешелүү чаралар көрүлүшү мүмкүн тилекке өлкі өзді плагиат көрүнүштөрүн илимий чөйрөдөн баштап мыйзам чыгаруучу органдарга чейин чейін болот Алсақ 2018 миң жылы диссернет антиплагиатқа текшері сайты жоғырқу кеңештин әкс депутаты Тұрдықан жумабекованын илимий ішінің 133 барағының ішінен 129 барағы плагиат екенін тап чыккан ошондой эле өкмөт башчы акылбек жапаровдун кыргыз республикасынын экономикасын модернизациялоо стратегиясы аттуу диссертациясынын кырк сегиз пайызы плагиат экени маалымдалган кыргызстанда башка өлкөлөрдүн мыйзамдарын плагиат кылуу дагы көп кездешет мисалы жогорку кеңештин депутаты надира нарматова кыргызстандагы бейөкмөт уюмдардын ишин көзөмөлдөө боюнча сунуштаган мыйзамы орусиялык диктатуралык мыйзамдын көчүрмөсү экени белгилүү болгон